Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр! Түштүк региондогу Ош Чапалак унаа базарындабыз. Портер бирлердин баасын айтып берели деп турабыз. Күнгө карай жекшемби, 2025-жыл 20-апрель. Жалпыңыздар менен биргеликте Портер бирлердин баасын аныктап, билип чыгаралы. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Биз баштадык. 2003-жылкы, баасы канча болду экен? Электропакет, 184 000 чакырым жүргөн, спальный жок, ички абалы боло турган абалы. Баасы канча болду экен? Кичине түшүрөбүз. Кош дөңгөлөктүү, жүк жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун көрүүгө болот. Кийинки портерлерди дагы көргөзөйүн. 2002-жылкы портер, механика, коробкасы. Албетте, портер бирлердин баардыгы коробка механика болуп эсептелинет. Акчасы канча болду кан? 750. 750 дейт. Спальный бар экен. 389 000 чакырым жүрүптүр. Краска болгонбу? Краска болгон экен, көрчүлөр. Алда карай чыгарылышыбызды уланталы. Эси болсо. Бул жактагы портерлердин да баасын айтып берели. Баасы канча болуп атыптыр? 720 000 дейт, 2000-жылкы портер. Туугандар, бүгүнкү күндүн портерлердин баасы ушундай болуп атыптыр. Келиңиз, алып кетели. Алга карай уланталы. Баасы жазылбаган, ээси жок портерлерден өтүп кетербиз, айласыз. Мунун портердин баасы жазылыптыр. 550 000 дейт. 98-жылкы экен. Кош дөңгөлөктүү. Анча эмес бийик борттон. Спальный бар. Потолок түшүп кеткен. Лобовойунда жаракалар бар. 307 000 чакырым жүргөн экен. 550 000 дейт, токолокторго болсо керек. Ардактуу көрүүчүлөр. Кийинки портерлерди да көргөзөлү. 2002-жылкы. 750 000 дейт. Жо, сиз тартам портер тартам экен. Карыз бар дегендей эле болду. Кош дөңгөлөктүү. Жүкчүктөөсү жай ушундай деңгээлде. Ички салонун көргөзүп коебуз. Спальный бар экен. Боло турган баасы канча болот байке? 750 коюп бересиз. Бирке кичине түшүп берем дейт. 750дөн. 650 000дик портерди көрөлү. Мотор свежий дейт. 2002 экен. Мотор жасалган ба экен? Аппаттан чыгарылды беле? Жок. Канча убакыт болду? 4 күн? 4 күн болуптур, көрчү. Жасалды да ушундай же жаңы басылды? Жасалган. Мотор жасалган деп басылган. 650 000дик экен портер. Ол портер болсо 680 000дик экен. 2003. Байке, булар баасы канча болот? 660, мен тартпайлы го. Ооба, сиз тартпайм экен. Спальный бар экен. Лобойунда бир аз жарак бар, а так калганы жакшы. 500 000 чакырым жүргөнбү? 700 000дик портер. 2002. 21 болсо. ДН 8 эмеспи? ДН 8 болсо. 700 000дик портер. 2001-жылкы. Мирайстан экен. Ош дөңгөлөктүү бул дагы. Чүкчүктөөчү жайы. Ички салонун бир көргөзүп коелу. Жаштар. 820 дейт. Ар көздөй дагы тарталы. Портелердин баасы кандай болот экен? Кайсы канал эле? Тез жарыя. Жалгыз дөңгөлөктүү, холодильниги бар. 2006 жыл. Баасын сурап берейин, сиздерге. 450 миң дейт. Холодильник иштейби, байке? Иштейт, иштейт. Узаткыч. Ички салон. Спальня жок, бирок мына ички абалы. Турбина моторбу? Жок, без турбина. Без турбина экен. Түшүп бересиздер да баасын. Баасын кемитип дагы түшүп берет көрүүчүлөр, кыргыз номер. Односкатный тарт деп калат элеңиздер го, жалгыз дөңгөлөктүү. Ушул. 15-15 кылып чычпа. Рахмет айтканда мына 20га. Тур келсе алам. Канча? 700, 600, 500? 520. Болуп атат. Тур келсе мына 2 күндөй кылсаңыз табасыз. Болду. Кайсы машина? 520 тур келсе. Машина алдып берди. 15 эле кылып. Жок. Я өзү нормально. Ыраазы болсоңуз ошого. Мага документин кылып алайын. Эмне айткан үчүн неме кылдым? Эми кышка машина алып келди. Эмнес, базарда жүрөсүң да? Эч качан бирөө кош дебейт. Бер дейт только. Жок, ошого болсо майли мына. Адам бир сом тон берем. Карап көр. Жок, акча тартыш болуп атса, болбосо бул сен айткан пулду кош берет элек. Эми мага кичине нан кылыш керек. Эрсеге канча дедиңиз? Ага берсин. 520 болсо алгыла дедим. 530. Канча беришти? Аптадан кийин эме кылам да. 15 болот. Алло. Ортодо 5000 талаш болуп атабы? Аптадан кийин толуктап берем да. А канча бересиң? Азыр 200 берип турам да. Мен азыр үй, 10 жам үйгө жолдо кетип атып иштеп. Жолубуз бир экен го. Ушул портер баа болуп атыптыр, көрүүчүлөр. 2000. 99-жылкы экен да. Эки беште. Ушул баа болуптур. Кандай дейсиз? Жок, сиз тартпай атам го, бул жакта байкелер тартып атат. Коомдук жайдагы болгон нерсе да. Карактуу көрүүчүлөр. Ички абалы, спальня бар экен. Ички салон көрүп турасыздар, э? 520 миң деген экен. Бул жактагылар 515 миң берип атыптыр. Анан 5000 ортодо талаш болуп атыптыр. Кыскасы ушундай. Кийинки бааларды дагы угузуп коелу. Бул 500 миңдик портер экен. Сомосу бар дейт. 98-жылкы. Ички салон. Ассалам алейкум. Байке, каяктан алып келдиңиз? Ноокаттан. Ноокат жергесинен келиптир портер. Боло турган баасы канча болот аба? 450 берем. 450 берип берет экен. Самосвал портер 1. Бул 600 миңдик портер. 99-жылкы. Шаарында негизинен Ош Шапалак базарында ушундай баадагы портерлер түшүптүр. 580 миң экен бул. Ушундай болду да. 2000. 99-жылкы. Баасы канча болду, байке? Эме YouTube. А? 580 миң. 580 миң экен, көрүүчүлөр. Эмне кеч келдиң эре? Ассалам алейкум. Амансызбы? Жол деген аябай кандай тыгын? Пробка. Атор сатор бардыгы жакшы. Көзүңүз дагы көрүп келсеңиз керек жолдун абалын. Көрдүк, көрдүк. Круговойдон. Жууп келген машина кайра мокача болуп калды. Ошолдон кийин чейин. О, жана эле чыкканбыз, күтүп турдук. Байке, боло турган баасы канча болот эми? Түшүп берем. 580 дедиңизби же 480 дедиңизби? 580. 580 депсиз, э. Моторунун абалы кандай? Зор мотор. Вообще май жебейт. Көрүүчүлөр, түшүп берет экен ушул Портерди. Баасын ыңгайлуу кылып сиздерге. Андыктан байланышыңыздар, чалыңыздар, сатып алсаңыздар болот. Тез Жарыя каналы сиздерге таза таза жакшы Портерлерди көргөзүүгө аракет кылдык, баасын дагы айтып берип. Андыктан биздин каналга катталбай көрүп жатсаңыз, катталып коюңуздар. Лайк, комментарий сиздерден болсун. 99-жылкы Портерди көргөзүп коеюн. Акчасы канча болду, байке? Акчасы 550. 550 дейт. Кош дөңгөлөктүү экен. Жүктөчү жайы жасалыптыр, э? Спальный жок. Ички абалы. 2000ден ашык жүргөн экен. 200 000ден деген. Дээрлик баасы ушундай. Кийинки Портердин баасын көрөлү. 480 000 экен. 2005, наращивкасы менен бар экен. Жалгыз дөңгөлөктүү. Турбина мотор байке? Простой мотор экен, көрүүчүлөр. Толо турган баасы канча болот? 420. 420 000 болот экен. Туугандар. Номерлери, мына номерлерге чалып байланышып ала бересиздер. Көрдүңүздөр, э? Дагы бир жалгыз дөңгөлөктүү односкатный, өзүңүздөрдүн тилиңиздер менен айтканда. Термобудкасы бар экен. 2009-жылкы Портерди көргөзүп атабыз. Акчасы канча болду, тууган? 520 000. 520 000. Ички аба. Дээрлик базар баалары ушундай. Биз бүгүнкү чыгарылышты токтоттук. Сак саламатта туруңуздар. Амандыкта көрүшкөнчө туруңуздар. Портер алган инсандарга жакшылыктарды каалайбыз.